Туугандар, жалпыңыздарга ассаламу алейкум! Биздин ютуб көрүүчүлөр, Аалам Кабар каналыбыздын катталуучулары, алыста иштеп жүргөн мекендештер, амансыздарбы? Баарыңыздарга Ноокат шаарынан салам айтабыз. Бүгүн 2024-жылдын 23-февраль күнү, апта күнгү жума. Баарыңыздардын ыйык жумаңыздар маарек болсун. Анан дагы бүгүнкү жалпы мырзалардын дагы майрамы менен куттуктайбыз. Бүгүн адаттагыдай сиздерге Ноокат шаарындагы курс бааларын тааныштырабыз. Биз менен бирге болуп, каналга катталып, лайктан басып коюңуздар. Мына ушул Байчүчүн банктан баштайын тааныштырууну. Бул банкта сатып алуу: доллар 89,40, евро 96,20, рубль болсо 0,962 тыйын болуп турат, туугандар. Анан дагы мына ушул астыдагы номерлерди эми мен сиздерге Москва шаарында иштеген биздин өзүбүздүн боордошторубузга кандайдыр бир документтер керек боло турган болсо, мисалы үчүн, пропискага же болбосо ошол 3 айлык, анан дагы бир жылдык годовой пропискага койдургуңуздар келсе, биз буюрса мына ушул астыдагы номерлерди сиздерге сунуштайбыз. Ошол жактан ишеничтүү базадан чыга турган документтерди жасап берет. Андыктан ушул астыдагы номерлер менен байланышып, документ жагын өзүңүздөргө караштырсаңыздар болот, иштесеңиздер болот. Эми болсо Доскерода банк тааныштырайын. Доллар 89,40, евро бул жерде канча болуп кетти, өчүп калды го, 96,60, рубль болсо 0,95 тыйын. Обменниктерди мен сиздерге бир сыйра көрсөтүп коеюн, акча алмаштыруучу жерлер кандай коюптур. Мынакей, бул жакта сатып алуу: доллар 89,60, рубль болсо 0,95 тыйын. Туугандар, дагы бир жолу айта кетели, мына ушул астагы номерлер аркылуу өзүңүздөр Москва шаарында иштеген биздин мекендештер документ жагынан байланышсаңыздар болот. 3 айлык, анан бир жылдык документтер жасап берет Азия банк. Туугандар, бүгүн ушундай. Тилекке каршы, негизи эки эле банк иштейт экен, биз эми билип атабыз. Каналга катталабыз, лайктан басабыз. Доскерода банк менен эле Капитал банк бүгүн иштеп атыптыр.